Жашоо сүртүмдөрү, сынак. Эмре Алтуу, Рожда Демирер, Ахмет Курал, Керем Купажы, Тайфун Эрарслан, Замире Зейнеп Касап уулу, Бурак Сатыбол, Мерал Аселтүрк, Өзгүр Эмре Йылдырым, Эфе Караман, конок актер Эшим Жерен Боз уулу жана башкалар. Режиссеру Чаары Бингүллер, продюсери Джем Табак. Ал, досум, ал, оюмду өзгөрттүм, сабабайм сени. Чоңоюп эркек болгонуңда келесиң. Бас, кетип кал. Эй, эмне болуп атат, эй? Сен кандай эркексиң, а? Кандай адамсың? Эй! Чыккынчылык андай эмес. Эмне болду, ооруп жатабы? Күлбөгүлө, балдар. Досубуз өк болду. Бахадыр. Угуп атам, досум. Менде күнөө барбы? А? Мен эскерттимби? А, эскерттимби? Артымда, досум. Эмне жетпедиби? Агай, Белгин эжейдин артынан жүрөсүзбү? Эмне? Агай, ниетиңизди ачык айтыңыз, билип алалы. Агай, менин ниетим олуттуу. Эмне? Олуттуу? Олуттуу да? Кандай олуттуу? Чын айтып атасызбы? Агай, мен көптөн бери ушуну күтүп жаткам. Эмне? Сиз жаңы эле тааныштыңыздар эле го? Же жалган беле? Агай, бул маселени сүйлөшпөйүнчө эч жака кете албайсыз. Агай, тигил кашек ким билет канчадан бери тазаланбаганын. Жакшы калыңыз. Каяка шашып баратасың? Агай, Пойраз спорт залда жаза алган. Жанер дагы формасыз келген үчүн ал жерде. Алар сөзсүз мушташышат. Макул, сен сабагыңа кир. Сабакка кир дедим. Кана, досум, аңтап ташта, ур! Ур! Урбайсыңбы? Болчу, досум. Ары чык. Мына эми ур. Болчу, досум, кана уруп сал. Ур, ур! Ур! Карма. Карма, карма. Бол эми. Ур, ур. Бастырбайсың. Бол, досум, бол. Бир мушта, бол. Эй, карма. Ур! Бир салчам. Ур. Аңтарың барбасың. Эми оң колуң менен урсаң, бол. Бол. Азаматсыңар, балдар, азаматсыңар. Жанер балам, токтобой чап. Уруп жарып сал анын бетин. Эмне туруп калдыңар, балдар? Эң кызык жери. Ой Алла. Ай, балдар. Токтогула, токтогула. Мен жаныңарга жетейин. Ыкманы үйрөтөм силерге. Токтогула, токтогула. Пойраз. Балам, сен күчтүү баласың. Мунун оозунан бир сал, бул жерге жыгылып түшсүн, макулбу? Жыгылганда баш жарылып, мээсине кан куюлуп өлүп калсын. Бул мүрзөгө, сен түрмөгө, а? Эң кызык жерин токтотуп койдуңар го. Кийин эмне болот? Кийин эмне болот? Ата энеңер келишет. Сени түрмөдөгү ал акыбалыңды билүүгө келишет. Ар базар сайын, ар базарда сени ак халатчын доктур сот кийимде элестетип кыялданышат. Базар күнү кезиккен сайын бир аздан акча таштап кетишет. Эмне болмок? 5-6 жыл көп болсо, кийин чыгасың. Айыпталган адам өлтүрүүчү болуп, туурабы? Же ишиң жок, же аялың жок, же балаң жок. Классташтарың менен жолугушсаң, алар болсо, албетте, үйлүү жайлуу болуп калышкан, университетте окуп, бала чакалуу болуп калышкан. Алар сени угушуп, жасалма мамиле менен сени түшүнүп атам дешет. Анан ар ким өз жашоосуна кайтышат, а бирок сенин кайткан жашооң жок. Себеби дагы билбеген, себебин дагы билбеген, эсиңде калбаган бир жандын өмүрүн кыйгансың мектептин спорт залында. Ал турсун, эки жандын бирөөсү бул, экинчиси өзүң. Мен эмне сүйлөп атам? Эң кызык жерин токтотуп койдум. Булар болмок беле? Я, булардын баарын унуткула, унут, унут, ойлобогула, буларды кайра уланта бергиле. Кара эмесе, Жанер, ошол эле нерселерди сага айтам. Балам, чап оозго, жерге жыгылсын. Кудай тобо, каяка койдум эле? Белгин эже, бир нерсе издеп жатасыз. Ой, ооба. Уф. А, бул стерилизацияланган идиш го. Мен дагы буларды колдоном дайыма. Үйдө сэндвичимди жакшылап ороп, булардын ичине салам, мектепке келгенде ошентип жеп алам. Стерилизацияланган. Бирок мунун ичинде сэндвич жок, курбака бар. Ооба, бирок коркпоңуз. Өлүк кургатылган, сабакта кесебиз мынтип. Ички органдарын изилдейбиз. Аны алып келиш үчүн идишке салгам. Сэндвичимди кагазга ороп баштыгыма салгам. Ай, жарнак деле жегем, жейсизби? Ии, сизге да кичине алып койсом болмок, Осман бей. Гезит кагазын оролгон сэндвич? Ии, коюңузчу. Эми эмне болуптур? Сиз дагы таза боло бересиз. Караңыз, адамдын денесинин бир канча бөлүгүнөн микроб экен. Сизге баканы көрсөтөйүнбү? Жок, жок, жок. Алла, алла. Мунун ичинде менин сэндвичим болсо, мен эмнени жеп алдым? Осман агай, Осман агай, Меттин агай, Осман агайга бир нерсе болуп жатат. Эже, уруксат этиңиз, уруксат этиңиз, бир мүнөт. Агай, жакшы элесизби? Жок, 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 эсин жоготуп койду. Жасалма дем алдыруу жасайлыбы, я? Эже, уруксат этиңиз, кандай тиешеси бар? Тиш чөгүп кетти, тыгылып калды, кайдан билесиз? Мен эсин жоготуп койсом, жасалма дем алдыруу кылыш керек болсо, мага жасалма дем алдырууну сиз жасаңыз агай. Белгин айым курбака жептир. Эми бака жеген оозу менен дайым ушул жөнүндө кыялдангам. Бирок бака такыр жок болчу. Сиз качып туруңузчу, кана. Мына, мына, бул сизге жардам берет. Кое туруңуз, мен билем, мына. Өзүңүзгө келдиңизби? Ой, Осман мырза. Жардам берет, күтө туруңуз. Эмне болот эми? Бири-бириңерди көз карашыңар менен өлтүрөсүңөрбү? Пойраз, бул маселе бул жерде бүтө турганын билесиң, туурабы? Экөөң эртең, ал турсун баарыңар. Маселени Салих агайыңарга айтып бересиңер. Жанер, сен менен өзгөчө сүйлөшөм. Агай, сураныч. Эмне болду, Дуру? Барал агай. Пойраздын. Дуру. Эмне болду, Дуру? Агай, бул Пойраздын үчүнчү мушташы. Салих агай дагы бир жолу мушташсаң мектептен айдайм. Айдоо кагазын алыш үчүн бардык нерсени кылам деген. Кетсем баары үчүн жакшы болот. Токтой тур. Бул жерде болгон нерсе ортобузда калат. Бирок жаза бербейм дегенди билдирбейт. Мен силерге ушундай жаза берем. Өмүрүңөрдүн акырына чейин унута албайсыңар. Макулсуңарбы? Кереги жок агай. Жаза кандай болсо барабыз. Салих агай берет. Пойраз, суранам. Мен үчүн. Мен өзүм билемин. Өзүң билесиң. Кечириленбе, туура түшүн. Силерге акыркы сунуш. Бир күн берем. Же эртең келип багындык агай дейсиңер. Же мени эч аралаштырбай барып, Салих агайыңар менен маселени чечесиңер. Тазалык ишиңер бүткөн үчүн сабагыңарга кире бергиле. Бирок адегенде барып бети колуңарды жууп алгыла. Баргыла. Спортзал жалтырап калдыбы? Ооба, агай. Агай, биз... Агай, мен текшерип келдим. Жалтырап калдык. Сабакка киргиле. О, балдарыбыз жыргап жүрүшөт. Сабакка топтоп калдыкпы силерди? Жаза алганбыз, эжей. Жазабы? Кенен мырза, сиз мени менен жүрсөңүз, сураныч. Кандай жаза алдыңар? Пойраз, дагы эмнени кыла койдуң? Кана, баскыла театр залына, баары силерди күтүп жатышат. Сиз эмне кылайын деп жатасыз? Эмнени эмне кылайын деп жатам, агай? Кенен мырза, жетишерлик чыдадым. Келгениңизден бери ышкырык, тигил, бул. Окуучуларыңыз дагы сизди туурап жатышат. Формасы жок мектепке келбегиле дегем. Бирок бул жигит колун шилтеп бейкапар келди. Агай. Али сөзүмдү бүтө элекмин. Жигит колун шилтеп бейкапар формасы жок келиптир. Эмне болмок эле? Дүкөндөр жабык экен, жетише албай калыптыр. Бирок Жанерге ачууланбашым керек, туурабы, Кенен мырза? Мугалимдери Анархан Жайылов да. Сиздин айыңыздан жаза алганын билип турасыз да, туурабы? Агай, мен сизге айткам, менин окуучуларым жетишпей калышат деген. Булар балдар ансыз дагы жердин түбүнөн келип атышат. Качан форма сатып алышсын, кечинде айтып, эртеңки күнү талап кылып жатасыз. Кенен мырза, бул окуучунун шылтоолору эч бүтпөйт. Эч качан түгөнбөйт. Сиз формасы жок келгенге уруксат бердиңизби? Жылдын аягына чейин формасы жок келе беришет, келесі олар. Агай, жоопкерчилик менде. Мага уруксаат бериңиз, мен жайгарамын. Анын үстүнө жазасын алды. Эгерде айта турган башка сөзүңүз жок болсо? Жок деп үмүттөнөм. Эми мага башка нерселерни айттырбайсыз деп ойлойм. Анча чоң деле үмүтүм жок, чын айтсам. Уруксаатыңыз менен. Пойраз, каяка баратасың? Пойраз, эмне үчүн сабактан кекирейип чыгып кеттиң? Уят эмеспи Эльф эжеге? Каяка баратасың? Дем алганы баратам. Азаматсың. Дайым ушундай кыл. Утасың. Башынан эле унутуп калганбыз. Сен бар, Жанар менен алек бол. Абалына капа болдум. Бул эмне дегениң эми? Бир нерсе дегеним жок, көңүл бурба. Кенен агайдын сунушуна макул болбойсуң да, ошондойбу? Жок. Өзүмдү кыйын сезип жатам. Сүйлөшпөйсүң мени менен. Балким туура айтасың. Баштыкпы? Осмон агай, сууңуз. Ачылбаган шише да ошондойбу? Ооба, алып келерден мурда шишени кайнак сууга салдым, агай. Ай, жок жерден эмне болду, түшүнбөдүм. Осмон агай, булуттан дем алган уруудан болот. Уруу демекчи аз калды. Аябай аз калды. Ат жарыш, бакыт утат. Эмне деп атасың, Галип? Агай, бул сапар шайтандын бутун 3 жерине сындырабыз. Теория жакшы. Иштин ыгын билип алдык. Жогол, Галип. Макул. Сагайып кетиңиз, агай. Тынччылыкпы? Осмон агай? Антип абал менин пайдама болду деп сүйүнбөңүз, агай. Эч нерсе болгон жок мага. Көз тийбесин, ден соолугум бар. Жок, андай жок. Дароо антип турбасаңыз болмок, Осман бей. Бул кишиге бир нерсе болот, токтоңуз. Жакшымын мен, жакшымын. Бышкан боорсоктоймун мен. Болду, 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 болду. Кайсы жерге түшүп калганбыз биз? Ялла. Эми эмне болот? Менимче, Кенен агайдын сунушуна макул бол дагы, ал жакты, бул жакты шыпырдейт болуш керек. Ооба да. Досум, сен эмне көжөрлөнүп атасың? Кимге көжөрлөнүп атасың? Эй, биз тиги шерменденен тим эле коелу. Болбосо Салих агай бул жолу чындап айдап салат. Досум, азыр Салих агайды тиги. Акырын. Салих агай эмне тиешеси бар? Маселени жакшы ойлонолу. Эй, Пойраз, сен бул команданын башы болосуң. Сыртта калып каласыңбы эмне? Боло берсин. Мени кызыктырбайт. Өжөр, досум, өжөр. Досум, андай дебе. Мунун мындай боло турганын билчүмүн. Эми мен берген жазага макул болушса, ортобузда калат деп айттым. Кенан агай, Салих агайдын ачыштыра элек. Өзүң баш ооруткан иш чыгарба. Эмне болду, Метин агай? Эмне кылайын эми? Салих агайга айтып берейин. Ал болсо баланы 2 мүнөттө эшикке кууп чыксын. Кийин үй бүлөсү, апасы, атасы шорлосун. Ошондой кылайынбы? Атасы жок. Эми бар, бирок өгөй. Абалы жакшы эмес. Мынакей. Баары окшош кийим кийишсе эле, жашоолор дагы бирдей болуп калчу деп ойлойбуз. Бирок баары миң түрлүү окуяларды жашашат. Туура айтасың. Бирок кылганыңды Салих туура түшүнбөйт го дейм. Мейли. Убакыт көрсөтөр. Бисмиллахиррахманиррахим. Оң мутуң менен кирей. Бул кооздукту кара, козум. Кудай үчүн бул кереметти карачы. Карап жатам, Рыфат. Карап атасың, карап атасың, бирок көрбөй атасың. Бул жердин бал челектей болгонун көрбөй атасың. Ай, хайдагы бал челек, эй. Эй, бул жерди 3 жума бою тазаласаң да бүтпөйсүң го, Рыфат. Чын эле, козум, билбейт экенсиң. Эмне күйөөңдүн колунан келбейт деп ойлойсуңбу? 3 күн, козум. 3 күн. Андан кийин бул жер акча санаган аппарат болот. Көрөбүз, Рыфат сержант. Ана, суроолоруңарды сурагыла. Рыфат бей, китебиңиз Нобель сыйлыгына сунушталды. Эмне дейсиз? Аябай кеч. Биринчи басманы күтүнүп жаткам, бирок сюрприз болгон жок. Кино тартылат экен деп уктук, туурабы? Азыр атын айта албайм. Чоң атактуу Голливуд фирмасы менен келишим түздүк. Сурай бериңиз. Сизди ким аткарат? Актер белгилүү болдубу? Эми мени же Антонио Бандерас, же Эдвард Нортон аткарат. А Николь Кидман жубайымды аткаргысы келип жатат. Күн сайын эшигибизге келип жатат. Халил Гүлер жездемди Дэнни Девиди аткарат. Ал менен макулдашып алдык. Кана, сурай бериңиз. Көрөрмандарыңызга эмне деп айтып кетесиз? Кыялдан, кыялдан, жөн эле кыялдан. Кыялдан, козум, кыялдан. Болду, Рыфат. Ичи тышымдын баары кыял болду. Жетер эми айт. Дармалым, Кудай, эй, кыялдарыбызды уурдаганга бирөө келдиби? Ууру дейсиңби? Бирок катуу нерсени уруп алды. Эй, ичкеридеги уккун. Мен ичкериден жаңы чыктым. Төшөгүм азырынча жыйыла элек. Мен жаман адаммын. Ачуудан көздөрүм агы кызарып калды. Айнурум, менин көздөрүм агы ачуудан кызарып кып-кызыл болду, туурабы? Жок. Бирок эриндерим көгөрүп титиреп жатат. Айнур, кутуртпа мени, кутуртпа мени. Ичкеридеги. Мен ичкери кирейинби же сыртка чыгасыңбы? Бул жерде темир таяк бар экен. Бул таякты күчтүү колдорум менен көтөрүп. Досум, бул иштин аягы бара-бара жакшы болуп туура кетип баратабы? Бүгүн да Кенен агайга уят болдум. Кыскасы, кыйынчылыктарга чыдайбыз да. Досум, арыздарды беребиз, иш бүтөт, анан батирде жашайбыз. Булар менен дагы окуй беребиз, достор. Арыз ишке ашпас болуп жатат мен үчүн. Алла, алла, эмнеге? Эй, дос, кайдан билейин эми? Эмне үйдөгүлөрүңөр айтпайбы? Тиги мектебиңерди көрөлү, мүдүрүңөр менен таанышалы деп. Ошол жашар жериңерди көрөлү деп. Менин ишим бүттү да. Досум, анын дагы айласын табабыз. Биринчи Галипти көндүрсөк, мүдүрдүн ордун аткарып берет. Иш бүтөт. Аха, мына жакшы адам сөз үстүнө келет. Галип байке, биз сиз жөнүндө сүйлөшүп жаттык эле. Жакшы адам сөздүн үстүнө келет, байке. Эй, жакшы адам сөздүн үстүндө келет. Бирок силердин атыңардын бирөөсү дагы уткан жок, эй. Байке, биз дагы чын эле таң калдык да. Өлтүрдүңөр мени. 5-чи болсо ыраазы элем. А меники 0, 0. Кетти менин 100 барагым. Жасалма мүдүргө кайыр кош дегиле, балдар. Эми сатам, неме кылам деп жаткан, бирок мен үчүн дагы күтүүсүз болду алла. Чыны, биз дагы толук ала элекпиз да. Алдык, алдык. А сен кимсиң? Эмнеси? Мен Пакиза. Мен студентмин. Бул жерде иштечүмүн. Айылга барып кайра келсем, ушундай болуп калыптыр. Биз менен иштеш. Эй, Рыфат, биздин сатып алаарыбыз анык эмес. Эмнеге үмүт берип жатасың кызга? Козум, жездем эмне деди, укпадыңбы? Бул иш болбойт. Кана, эмне дейсиң? Биз менен иштейсиңби? Макул, иштейм. Жакшы, сен башкы башчыбыз менен майда чүйдөлөрдү сүйлөш. Мен кичине каржы маселесин чечип келейин. Макулбу? Башкы башчы? Ким ал? Сенсиң, козум, сенсиң. Мейли, мен кетейин. Ай, каяка кеттиң? Каяка дегениң эмне, козум? Иштер тиштерим көп. Мен ошолорду бүтүрүп келейин. Алла, алла. Мейли, силер жакшы калгыла. Мейли анда. Бул дагы ушундай алтыным. Бутуна терпентин майын сыйпап алганда күнү бою ушинтип басып жүрө берет. Айтчы гана эми, канча беребиз сага? Менимче унуткула үй маселесин. Досум, сонун кыял болчу бирок. Ачкычын да ортомчусуна берип коелу анда. Достор, дароо эле үмүтүңөрдү үзүп койдуңар го. Эмне кылалы? Сен кааласаң үнүң жоон кылып, мен эжеме чал. Мен болсо силердикине чалайын. Өмөр Сейфиникине чалсын. Ушинтип айлантып бүтүрөлү. Дароо эле баш тартпагылачы. Келгин куштар, эмне кылып атасыңар? Мына сага мүдүр. Болобу, болот албетте. Сынап көрүш керек. Достор, чачтары да агарып калыптыр. Мына мүдүр. О, так эле мүдүр. Эй, бир мүнөт, бир мүнөт. Силер жанатан бери эмнени сүйлөшүп атасыңар? Мен укпай калыптырмын. Жигиттер, эмне мынтип карап атасыңар? Мен силерге карызмынбы? Мүдүр, мүдүр, мүдүр. Мүдүр эле. Ооба, мүдүр. Мага тийбегиле, балдар. Эмне кылып атасыңар? Эмне болду? Жакшы, жакшы элесиңерби, балдар? Жакшыбыз, мүдүр бей. Мен мүдүр эмесмин, мүдүр Айнур. Биздин мүдүрүбүз сизсиз, Рыфат байке. Такыр болбойт. Болбойт ашандан. Эмнеге болбойт? Болбойт, болбойт. Болот байке, болот. Болбойт ашандан. Чындап болот байке. Болду, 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 болду. Болбойт. Алла, алла. Кенен жездемди көргөнү келгем. Силер менен учурашып коеюн деп карыз болуп калдым. Алла, алла, болбойт. Эч качан унутпа. Байке, болот го. Эй, Метин агай. Элиф эжей менен эмне кандай? Мамилеңер кандай? Эмнеге сурадың? Койчу, Метин бей. Көздөрүң айтып атат го. Сизге жылмайып жатабы, агай? Мейли, мейли. Эч нерсе дебедим. Жемал Рештрейде концерт. Эмне дейсиз? Жок, эч нерсе эмес, агай. Саламатсызбы, Меттин агай? О, жезделердин жездеси, ох, менин жездем. Рфат, эмне кылып жүрөсүң бул жерде? Жакшыбыз эми, жезде. Менин математикага тиешелүү маселем бар. Өзү менин математикага тиешелүү кандай маселем болушу мүмкүн эле, туурабы? Кандай маселең болушу мүмкүн? Маселе мындай, жезде. Рыфат болгон акчасынын 7 бөлүгүнө кафе сатып алат. Бирок Рыфаттын же жетиси жок, же бөлүсү жок. Концертке чакырса макул болор балким. Элиф эжей, саламатсызбы? Бүгүн мен кечинде... Менин сабагым бар, Метин бей, анан сүйлөшөлү. Ооба, мен бул жердемин. Ай. Бул маселени кандай чечебиз, Рыфат? Кредит, жезде. Муну айта турганыңды күткөм. Мен сиздин үмүттөрүңүздү актабай койдум беле, жезде? Бир ишти баштайлыбы анда? Ооба. 2 саат бошмун. Анда барып кредитке арыз жазып келели. Анда барып алалы. 15 миңибизди алалы, жезде. 12 миң эле го? Жезде, эмне деп атасыз сиз дагы? Мунун столу бар, олтургучу бар, помидору бар, калемпири бар. Болду, болду, узартпа. Помидор, калемпир эмес. Өтүңүз, жезде. Мен сизге Жемал Рештрейден келип турат. А мен ага Жемил Рештрей десем жакы бир чапсачы. Урматтуу эжей, бүгүн кечинде пианинонун соло концерти болсо баралы, мүмкүнчүлүк деген ушул. Жарабайт. Кечинде бош болсоңуз, классика концертине билетим бар, 2 билет. Чогуу баралыбы? Сиз дагы пианинодо жакшы ойнойсуз го, эжей. Диван адабиятынын Лейла менен Мажнун, Юсуф менен Зулейха, Хусрев менен Ширин деген ырлары элдик адабиятынын Керем менен Аслы, Тахир менен Зухра, Арзу менен Камбер жана буга окшогон аңгемелер батыштын романдарындай болчу. Адабиятыбызда роман 1860 жылдан кийин жазыла баштаган. Өңчөй француз тилинен которулгандардын ордуна кийинчерээк болсо жергиликтүү романдар жазыла баштайт. Кубанычыбыз бүттүбү эми? Эмне шыбырашып жатасыңар? Эч нерсе эмес, эжейдук, эжейди. Адабиятыбыздагы алгачкы которулган роман Теркилмей Телемак. Бул чыгарманы Юсуф Камил Паша француз тилинен которгон. Ойлонгон дос бар эле го бизде. Эми каяка кетип атасың мени таштап? 1870 жылдан кийин жазылган. Пойраз? Угуп атам, эжей. Лейла менен Мажнунда Мажнун сүйүү үчүн чөлдө калды. Ферхат менен Ширинде Ферхат тоолорду тешти. Анан сен ашык болдуң дейли. Сүйгөнүң үчүн эмнени аябайт элең? Бардык нерсени. Жакшы жооп. Бирок чын жүрөктөнбү? Ооба, албетте. Ал дагы мени сүйсө. Анан? Анан? Айткан сүйүүлөрдүн бирөөсү дагы бактылуу аягы менен бүтпөйт. Ансыз да аягы бактылуу бүтсө, ат ашык болбойт эле, туурабы? Балким ошон үчүн. Эжей. Метин агай, сиз бир нерсе айтайын дегенсиз, бирок биринчи мен айткым келип турат. Эмнени? Проекциялык аппарат үчүн ыраазычылыгымды билдире алган жокмун. Сабак, Пойраз, уруш деп атып. Эч нерсе эмес. Эгерде кааласаңыз, сизди үйүңүзгө таштап коеюн. Ыраазылыгым ошол болсун. Макул, ансыз деле 2 көчө бар. Мен сиз менен барайын. Макул. Кенан агай кандай жаза берет болду экен? Билбейм. Анын ыкмалары бир аз башкача. Эртең менен түшүндүм. Мен Пойразды ойлонуп жатам. Аябай өжөр. Эмне үчүн сен мынча ойлонуп жатасың? Себеби ал менин досум. Жөн эле досуңбу? Ооба. Анда алчы. Ал эмне? Ал менимче сага ашык. Жок, койчу. Эми мен аны болгону дос катары эле көрөм. Демек, эч ким жок. Балким, бир күнү болот. Балким, бүгүн. Эмне? Эч нерсе эмес. Эмне болду, үйдөгүлөр чакырып атышабы? Жок, бир эски досум. Аябай эски. Дуру. Угуп атам. Эми тиги айта албай калып созулуп кеткен маселени сүйлөшөлүбү? Эмнени? Мен сени аябай жактырам. Билем. Каяктан билесиң? Сездим. Анан? Жакшы. Жакшыбы? Кандайча жакшы? Эми эмне дейин дагы? Кайдан билейин? Макул. Макул эмне анан? Макул эми. Макул. Макул. Эч качан өзүмдү ушунчалык жиндей сезген эмесмин. Алло? Кандайсың, Айшегүл? Жакшы элемин. Дагы эле Англиядамын. Эмне кылып атасыңар? Мектебиңер аныкталдыбы? Каякта? Чын элеби? Алыс кетип калыпсыңар, э? Түшүндүм. Эч нерсе эмес, жөн эле чалгам. Силерди сагындым. Салам айт балдарга. Өбөм силерди. Жакшы кал. Бир нерсе айтайын дедиңиз беле? Элиф эжей, бир концерт бар экен, эгерде колуңуз бош болсо. Жок. Мен билетти сизге берейин, досторуңуз менен барыңыз дейин дегем. Балкондун эшиги ачык. Үйгө ууру киргенби? Жүрүңүз, полиция чакыралы. Кереги жок. Жок, ичкериде болушу мүмкүн. Коркпоңуз. Болбойт, үйдө болушу мүмкүн. Элиф эжей, болду, мен жайгарам. Шындык. Үйдө бекенби? Сиз бул жерде туруңуз, мен карап көрөйүн. Бир нерсе кылсачы. Полиция чакыралы, жүрүңүз. Керек жок, өзүм карайм азыр. Барбаңыз. Барбасам кантип карайм? Мейли, бол эми. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Этият бол. Ошол жакта экен. Метин. Метин агай. Метин. Эмне болду? Жокпу? Жок, бир кат таштаптыр. Кат таштаптырбы? Келерки жумада жээнимдин тою болот, ошондо келем. Бул кандайча? Астында Гүлшен. Гүлшенби? Гүлшен. Бул эмне, эй? Бул тааныш ууру окшойт, мынтип кат жазып кетсе. Кызматчым бул. Ай, кудайым ай, ооба да, ошон үчүн балкондун эшиги ачык да. Бүгүн Гүлай айымдыкына баргам. Уулунун сүрөттөрүн көрсөттү. Америкада окуп жатат баласы. Окур жерин атын айтты эле. Мындай кызыктай аты бар экен. Мен азыр эстей албайм. Машалла, баатырдай жигит болуптур. Эх, менин баламдай болбосо дагы келбетти эле экен. Анан ичимден дуба кылдым. Менин Пойразымды дагы сот кийиминде көрүүнү насип кыл деп. Сени дагы ошентип бир көрсөм. Эмне болду, Пойразым? Келгенден бери үнүң чыкпайт. Же бирдеме болдубу? Апа. Окууңда бир нерсе болдубу? Жок, эй. Болбой эле койсун. Аллам коргосун, колдосун сени. Эмнени тигип атасыз бир сааттан бери? Эч нерсе эмес, балам. Бул машина жөн эле жаткан болчу. Анан мен кошуналарга кабарладым. Мындай шым кыскартуу, юбканы тарутуу дегендер болсо деп. 3-5 тыйын болсо да пайда, иншалла. Үй тазалаган жетпей атабы, апа? Жетмек беле, асылым менин. Дагы муну даярдоо сабактары, курстары бар, университети бар. Бирок менин балам үчүн баары татыйт. Алтын апаке. Колуңузга эмне болду? Ой, эч нерсе эмес, балам. Айна кичине аллергия кылды. Бирок сен кабатыр болбо. Мен азыр крем сүйкөп, колгап кийип алсам, эртең эч нерсе калбай калат. Ох, апам. Убара болдуң. Көбүгү болбой калды, бирок иче беребиз го эми. Аябай сонун болуптур. Аш болсун. Элиф эжей. Бул эми мектеп эмес да, эже дегенди тим эле коелу. Эми сен үчүн да ыңгайсыз болбосо. Элиф. Болот албетте, Элиф. Болсо жакшы болот, себеби канча жылдан бери көнүп калгам. Эмнеге? Элиф деген атыма. Ооба, туура эме. Элиф, концерт болот, баралыбы? Кимдин концерти? Жемал Эрештрей. Эми Жемал Эрештрей каза болгон, анын элесине имарат курулуптур. Концерт ошол имаратта. Минтип эки сөздү курай албай, сүйлөй албай жатам. Кандай дейсиз, баралыбы? Макул, баралы. Чын элеби? Албетте, аябай кубанычтамын. Кубанычта болом, себеби мен Жемал Эрештрейди жакшы көрөм. Derindeğim, çok derindeyim. Çok karanlık bu benliğim. Tutun beni son nefesteyim. Рифат тайкемдер кайда? Билбейм, эртең менен качып кетишиптир. Дагы бир оюнду ойлоп тапса керек, бирок анысын билип алабыз. А, кара, оюн деп эстеп кеттим, унутуп кала жаздаптын. Алло, Жихан, кандайсың? Макул, дароо эле урушпачы. Баардык мугалим досторумду топтоп алып келем спектакльге, макулбу? Ай, сенде бир ишим бар эле, Жихан. Мага кол кишен керек эле. Төрбөчү, оюн үчүн. А, макул, анда мен бүгүн театрга кире кетем. Макул, сон. Макул, келем, макул. Анда көрүшкөнчө. Батыракчы, театрга да кире кетишим керек. Театргабы? Ооба. Кандайсың, Үнзүлө? Ооруп калыптырсыңбы? Уктап атат го деп чалбадым. Агай, мен ооруган жокмун. Эмне үчүн мектепке келбейсиң? Агай, мен форма ала албадым. Мүдүр бей ансыз келбегиле деген үчүн. Түшүнүктүү, Үнзүлө. Дароо мектепке бар. Бирок агай, Салих агай айткан. Үнзүлө, созбо болду. Мектепке бар. Бол, батыраак чык жолго. Жолдо калыс. Кана бол. Макул, агай. Эмне болуптур, ата? Эчтеке эмес, балам. Тамагыңды же. Тигил тамакты түгөт. Салам, балдар. Кандайсыңар? Эмне болду? Пойраз ит бир нерсе кылдыбы? Пойраз эмес, досум. Бороон селде шыпырып кетти. Досум, биздин үй кыялыбыз бүттү. Эмне үчүн? Үйдөгүлөрүбүз макул болушкан жок. Каяктан чыкты бул иш, Алла? Барып класстан сүйлөшөбүз. Сен жатаканада жашай албайсың. Толтура сөз да дагы. Бул жолукусунда менин да аргам түгөндү. Бүттү эми ал иш. Койчу. Тү. Сага бул абал жагып атат окшойт да, э? Жок. Мен ансыз деле Кенан ага барышым керек. Көрөлүчү кандай жаза берерин. Дагы ошол. Ушулар туурабы? Бул эмне? Баленин баары бизге жабышып алган. Тургула. Макул, Эркин, эмне ачууланып жатасың? Ойлонбо, сен туура эле кылдың. Эми жазалабыз, колубуздан башка эч нерсе келбейт. Ооба да, досум. Ооба да, дос. Эми кыйын агайыбыз бизге кичинекей жана сабак болорлук жаза берет. Анан жошообуз улана берет. Так ошондой. Пойраз? Бул жерде болгонго караганда Кенан агайдын колуна барып багынып беребиз. Таң атканча уктай албадым. Туура чечим кабыл алыптырсың. Кана, жүргүлө анда. Оф, оф, оф. Иш илгери сүйүктүү кызматкерим жана сүйүктүү башчым. Рифат, бул жер тазаланбайт. Кудай билет бул жер таза болоорун. Кудай билет таза болоорун. Албетте тазаланбайт булар жок болсо. Таза болбойт булар болбосо, козум. Сен буларды Кенан жездемден алдыңбы? Жок, муну мен өзүм алдым. Эй, сен кандай уяты жок киши болуп калдың, эй. Үйдүн баарын ташып келген. Үйдүн баарын ташып келген. Ал дагы өнөктөш. Анын дагы кичинекей пайдасы тийсин да. Кана бол. Аз сөз, көп сөз. Бол. Кана баштайлы. Ишиң илгери болсун, Рифат. Бул жерди 3 кишидей тазалап бүтпөйт. Жок дегенде 5-6 киши керек бул жерди тазалаш үчүн. Байкуш биз дагы. Мына бул ызды карачы кичинекей. Бирок козум. Бирок мирогу жок. Бул жерге тазалоочу армия керек. Алла алла. Бизди да шорго калтырдың го. Кач бул жерден. 2 мүнөт далистен дем алайын. Өф. Эй, козум, мен тазалоочу армияны каяктан табам я? Демек, ортобузда калсын деген чечимге келдиңер. Кубандым. Пойраз, айрыкча сен үчүн. Кубангандан мурун жазаң кандай, айтпайсыңбы? Жазаңды эмес. Жазаңызды. Бечара. Анда соңгулачы. Кана 40 муунуңарды. Жанер, сен сол, Пойраз, сен оңду. Болсун. Сун. Ойлодум. Силердин колуңарды кишендеп койсом, күн бою чогуу болушуңар керек. Коюңуз чей, агай. Пойраз. Уккун, бул жерге келүүнү кандай чечтиң билбейм. Болгондо дагы мен берчү жазаны алууга кандай макул болдуң? Аны эч биле албайм, бирок жакшы ойлон дейм. Өмүрүмдө мындай нерсени көргөн эмесмин. Кара эмесе ордуңарга отурула. Азыр коңгуроо болуп, мугалимиңер келет. Жакшы калгыла. Жанер, ишиңерди кылгылачы. Жанер, сен эмне Пойраз менен отурдуң? Сен отурчу ордуңа. Жүрбөйсүңбү бол? Рыфат байке чалып атат, Рыфат. Угуп атам, Рыфат байке. Макул байке. Сонунсуз, сонунсуз. Макул. Эмне? Түшүнбөй калдым. Макул байке. Макул байке, макул. Макул. Рыфат байке мүдүр маселесине макул болуптур. Сонун. Бирок бир шарты бар. Кандай экен? Кафени тазалайт экенбиз. Каалаганыбыз болот. Баарыңар ордуңардасыңар. Отургула. Пойраз, сени биринчи партада көрүү сонун го. Ордуңду алмаштырдыңбы эмне? Ошондой болуш керек эле, эжей. Кенан агай силерге чогуу отургула деген жаза берген окшойт. Жакшы кылыптыр. Сен азыр сабакка да даярдансаң керек. Кана, доскага чык. Эжей, чыкпай эле коеюнчу. Даярданбай калгам. Жанер, сен чыганда. Эжей, мен даяр эмесмин. Эмне болду силерге? Жок, койчу. Жаза барган сайын сонун болуп баратат. Ишине эмгекчил түрк аялы. Күйөөсү үчүн эң кыйын учурда ага кол сунуп, жардам берип таянычы болгон түрк аялы. Азыр ошол түрк аялы керилип туруп бетиңе бир салат, эмгекчилди анан көрөсүң. Мейли, келдиң го. Керилип чапсаң дагы көтөрөмүн, тармалым. Ай, Рыфат, бул жер тазаланып бүтпөйт. Чайналган кассетага окшоп кайталап атат. Тармалым, уккун, тазалоочу команданы чакырдым. Чоң жигиттер гарпунга окшогон. Ушундай тазалайт дейсиң, ким мынчалык тазалаган деп сурайсың ошондо, уктуңбу эми? Эй, Рыфат, барго, дагы кайдагы сөздөрдү айтып быжы-быжы деп мен башымды айландырдың. Деги тажадым эй. Кеттим мен. Эмне кылсаң ошону кыл. Эс ала турган күндөр жакындады, козум. Автобус белетиң жаныңдабы? Күлбө сен дагы. Кана Пакиза, бир аз батыраак бол. Алла, алла. Болду. Бүгүнкү күн үчүн жетет. Кийинки сабакка жакшылап даярданып окуп келгиле, жарайбы? Пойраз, силер чогуу окуйсуңарбы? Жанер, дагы качанга чейин ушинтесиң? Э, досум, дааратканага баргың келсечи. Сейфи. Пойраз, кайраттуу бол, бүгүн бүтөт баары. Дароо классты бошоткула, болгула. Бол, дос, бол. Жалгыз бололу деп атышат. Омер, сен менен кийин сүйлөшөбүз. Жүрү, досум, кеттик. Шерменде болдук. Акыркы сабакта бул иш бүтөр. Пойраз. Эмне? Эй, дос, мен дааратканага барышым керек. Чиш кылдырайынбы эми? Башка аргабыз барбы? Чыда кичине, класска уят болдук. Мектепке дагы шерменде болобузбу? Акыркы сабакка чейин чыкмай жок. Мага буйрук бербе. Мектепке шерменде болгуң келип жатабы? Уф. Дааратканага барабыз да, дароо эле класска кайтабыз. Мага буйрук берип жатасыңбы? Мен да сага эмес, сен да мага эмес. Ансыз да мектепке шерменде болдук. Сен эмнени карап жатасың? Ишиң жокпу сенин? Бас кет, жагың сына элек. Бол эми. Макул, түшүндүк. Буйрук эмес, көпчүлүктүн жыргалы үчүн. Тынччылыкпы, балдар? Бул жерде эмне кылып жүрөсүңөр? Агай, дааратканага баратканмын. Экөөңөр чогуубу? Ооба, агай. Байраз, сен мени менен жүр. Агай, негизи мен маанилүү бир нерсени сиз менен сүйлөшөйүн дегем. Жакшы. Сен мени менен бас. Байраз, сен туура класска же дааратканага. Ошол, кайсы жак болсо. Агай, чынында экөөбүз чогуу сүйлөшөлүк дегенбиз. Макул, анда айткыла. Агай, биринчи дааратканага барып, анан сүйлөшсөк болобу? Макул. Азыр баргыла, кийин сүйлөшөбүз. Буларда бир иш бар го. Күтө тургула. Кызым, токтой турчу гана. Угуп атам, агай. Бул эмне деген кебете, я? Мен силерге кийим кечек жөнүндө эмне дедим эле? Агай, неме? Эмне? Эмне, агай, эмне? Агай, бир нерсе болдубу? Сизге тиешелүү болгон маселе эмес. Жок. Асты түп түз сизге тиешеси бар. Кенан мырза, окуучуларыңыздын бирөөсү дагы кийим кечек эрежелерин сактабай жатат. Бул кандай абийирсиздик? Агай, окуучуну кемсинтип эмне кылып жатасыз? Же болбосо эмне кылайын деп жатасыз? Түшүнбөдүм. Бирок бул мугалимге жарашат беле? Кенан мырза, менин кылык жоруктарымды сынга ала тургандай абалда эмессиз. Ордуңузду билиңиз. Кызым, сен болсо туура үйүңө кийимди алмаштырып кел. Мектепке келген окуучу биздин жоопкерчилигибиздин астында, жибере албайбыз. Сиз дагы, окуучуларыңыз дагы тажаттыңар мени. Кеттик. Эй, кечке создуң, бир сааттан бери отурдум. Эмне кылайын, маңдайыңда бирөө турса, кыла алган жокмун. Сүйлөбөй басчы. Алла! Чурка, чурка. Каяка чурка? Класска. Эй, даараткананын классы алыс да, карасаң. Кир, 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 кир. Бомбаны уктуңбу? Эмнени? Пойраз бар го. Э? Пойраз айтып жатпады беле, тигил жаңы келгендерге салам деп бербегиле деп. Анан? Кенан агай аларга жаза берип. Алла, алла. Колдорун кишендеп коюптур. Эми класстан да чыга алышпайт экен. Мында тамаша, досум, бол, барып көрөлүчү. Баарын айттым эле го, бул класстан чыкпасын деп. Силердики эле айтып коюшту. Андай эмес. Мейли, экөө тең кетишти, кеттик. Бош эмес. Эй, бирөөсү эле бош эмес дебейлиби? Макул, сен айт. Анда эмесе, достор, бүгүн электростатика темасын өтөбүз. Класс толукпу? Жанер менен Пойраз жок, агай. Каякта жүрүшөт? Дааратканада. Кир. Кечирип коюңуз, агай. Тура тургулачы. Мына, достор, терс заряддар бири бирине тартылышат. Мисалы, бул эки досуңар дагы терс заряд сыяктуу жакын турушат. Ал эми бул эки досуңар окшош заряд болсо, эмне болмок? Анда бири бирин түртүп жибермек. Алсагылачы гана. Бөлүнбөйсүңөрбү? Эмне болду? Бул эмне? Кенан агайдын жазасы. Түшүндүм. Отургула ордуңарга. Өзгөчө экен. Эмне экен? Балдарга кылган жазаңыз. Маани өзгөчө болуп болбогонунда эмес, ал анын пайдалуу же пайдалуу эместигинде. Кенан агай, тигил берген жазаңыз. Балдарды жараштыруу үчүн жакшы ыкма экен, туурабы, Метин? Агай. Мен жазанын ыкмасын билбейм го, бирок бул аябай кооптуу иш. Кай жагынан, түшүнбөдүм. Салих агай муну такыр жактырбайт. Мен да жактырбайт анысы да. Мейли, ишиңерге ийгилик. Сизге дагы. Жакшы барыңыз. Бүттүбү эми? Мындан кутулсак болобу? Болот. Бири-бириңерди таануу мүмкүнчүлүгү болду деп ишенем. Таанышканыбызга кубанычтабыз, агай. Туура. Сени менен муну өзгөчө сүйлөшөбүз, Жанер. Чынын айтсам, экөөңөр тең шумдук көрүндүңөр. Айрыкча сен. Чоң рахмат. Ичим жеңилдей түштү. Дуру, киного барабыз да, э? Пойраз дагы келет да, э? Кечиресиң, кол кишенден бошотулду. Дуру. Макул, макул, барабыз. Макул, аябай кубандым, алтыным. Көрүшкөнчө. Бул толкундоо концерттин айынан? Чыны мен дагы ошондоймун. Жок, дос кызым төрөптүр. Аа, куттуктаймын. Чоң рахмат, бирок мен концертке бара албайм, кечириңиз. Балким Белкин эженин баргысы келер. Эмне концерт? Жемал Решит Рейдин классикалык концерти. Аябай жагат. Мага дагы. Албетте, сиз дагы барсаңыз. Ай, сонун болот. Ошондой болот. Макул, мен кеттим. Грек сүйүү кудайы Эрос. Вай, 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 таза команда келди. Байке, куттуктайбыз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Дароо ишти сүйлөй баштайлы, балдар. Силер тазалоо ишин кыласыңар, мен бүдүр болуп берем. Досум, бул жер аябай чоң экен. Досум, өлдүк эми биз. Мен сөзсүз 10 кило арыктаймын, эй. Кандай жаза бул, эй? Эмне дейсиңер, балдар? Өзүңөр жалгыз болбойсуңар. Кардарлар менен байланышуу координатору Пакиза айым силерге жардам берет. Пакиза айым. Салам. Саламатсызбы? Анан? Дос, эмне дейсиң? Эми эркиндиктин акысы бар да, досум. Балдар? Мейли эми. Жарайт, жарайт. Макул, сүйлөштүк. Телефонду бергиле. Эми өзүмдөн чалсам ишеничтүү болбой калат. Чалдым. Алло, Зейнеп айым, саламатсызбы? Мен Өндөр Толга лицейинин директору, неме, мырза. Салих, Салих, Салих. Мен Салих, экинчи Салих. Ооба, айым, сиз менен сүйлөшө турган олуттуу маселе бар, айым. Ооба, ооба, айым. Балдар жөнүндө эле. Алло, саламатсызбы? Мен Өндөр Толга лицейинин мүдүрү Салих. Ооба, ооба, менин сөзүм ушундай. Мектепке келиңиз, чогуу кофе ичели. Жок, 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 жок. Акырын, акырын. Ооба, байке, биз билимдин кызматкери катары окуучуларыбыздын ата-энеси менен кофе ичкенибиз менен сыймыктанабыз. Албетте, байке, албетте. Макул, байке, жакшы калыңыздар. Жакшы калыңыз, чоң рахмат. Эмне болуп кетти? Байке, сиз эмне кылып ийдиңиз? Макул, келиңиз деп койдум, бирок алар келишпейт, мен билем. Ушундай келет дейсиз? Алла, алла, азыр ишти кыла албадың деп иштен качайын деп атасыңар. Болла, болла, болла. Досум, өлдүк биз эми. Эң биринчи мен. Пакиза айым, буларды жакшы көзөмөлдө. Иштен качып кетиши мүмкүн. Айтканыңыздай болот. Алло. Дуру, биздин кино планыбыз өзгөрдү. Үнзүл айым, жарашып калыптыр. Сизге чоң рахмат, агай. Чынында сизге карызымды кантип төлөп берем билбей да калдым. Мейли, аны ойлоп азыр. Мен аны бир бурчка жазып койдум. Эч кабатыр болбо. Азыр биринчи мектеп, кийин иш, макулбу? Андан кийин биринчи алган маянаңа мага мындай деңиздин жанында тамак алып бересиң. Кубаныч менен. Мен көп жейм, билип кой. Бул келишимде пайда меники. Жалаң жакшы күндөргө кий. Чоң рахмат, агай. Канча беришибиз керек? Каяка? Неме, менин иш күнүм бүттү. Ай, силерге иши болсун. Чаалар, кара, тигил жер кир экен, сүрт, жакшы сүрт. Ох, тажатты го. Жеткин, башыңдагы эмне? Эмне кылайын, досум? Жыттын айынан башым ооруп баштады. Бирок бир нерсе айтайынбы? Чын оору эртең болот. Чын эле, балдар, чаалардын атасы эртең келсе өлдүк эми. Досум, жакшыны ойлолу. Келбесе керек. Досум, курсагым ачты. Ачпаса мен таң калат элем. Досум, эшектей иштеп жатабыз го, эй. Курсагым ачпасынбы? Ачпасынбы, досум? Курсагым ачпасынбы? Мен бир нерсе алып келдим. Бирок жетеби билбейм. Дуру, эмне кылып жүрөсүң бул жерде? Жардам бергени келдим. Катыраак да кала келдим. Кафеге катыраак дейлөөсү. Аллах, алла. Досум, бул кыз бизге катырактан башка нерсе алып келе албайбы? Мисалы салат дегендечи, я. Досум, бул кыз менен Жанердин ортосунда бир нерсе бар да. Жок, досум. Болбойт. Болсо оор болот. Карасаң булардын кебетесине. Сюрприз болду. Үйдө жөн эле отургам. Жардам берейин дедим. Жаман пикир деле эмес. Жанер. Угуп жатам. Пойразды билесиң го. Сеникилер сөз кылышпайт да, туурабы? Жашыралы деп атасың. Бир канча убакыт. Досум, ямур укса жаман болот эми. Ой, ал бүткөндөчү. Бул иштин аягы жакшы болбойт. Мен сага айтып коеюн. Уф, Рыфат, зээрип кеттим. Кино койчу көрөлү. Кандай кино болсун? Кайдан билейин, өзүң караштыр аларды. Алла алла. Я жаштар, аябай кызыктай бир нерсе болду. Эмне болду, жезде? Эми үйдө канча тазалоочу каражаттар болсо, баары бир заматта жоголуптур. Баса мектептен Осмон агай деле келген эмес. Жезде, мен аларды кафебизди жандандырган коомуна тартуу кылдым. Эмне кылдың? Сөз жок, Рыфат. Эми сөз жок. Эй, сөз жок. Биз анда баралы. Каяка? Сюрприз, козум, сюрприз, сюрприз. Жезде, биз кеч келебиз. Рыфат, токтой турчу, тартпачы. Каяка баратабыз эми кечинде? Ооба. Макул, ооба, түшүндүм, макул. Белгине же ичи ооруп келе албайт экен. Бул автобус дагы келбейт окшойт. Убакыт деген кеч болуп калды. Жемал, Решит, Рей дагы алыс. Барбай эле коелу анда. Эжей дагы жооп бербеди. Анан Элиф айым менен Белгин айым сурап калса эмне дейбиз? Бир нерсе ойлоп табарбыз. Чынын айтсам, мен автобуска түшпөгөнүм жакшы эле болду, э? Себеби үйгө барганда мен жок дегенде 3 саат жеке тазалык жасайм. Анда мейли, жакшы эс алыңыз. Жакшы эс алыңыз. Бүттү чын эле. Тазалыкпы? Мен билбейм, бирок бүткөндөй болду окшойт. Досум, колумду көтөрө албай жатам. Досум, эркиндиктин акысы оор дедик го. Ушунчалыкпы эмне? Кеттик анда. Тура албайм. Баары жанындагысын тургузсун. Досум, жаман нерсе болбосо экен. Боло тургандай, карагылачы. Кана кетели. Жанжан, биз болдук, кеттик. Чоң рахмат. Эч нерсе эмес. Көңүл ачтым. Бирок кеч болуп калды. Мен узатып коеюн. Макул. Жүрү. Кел козум, кир, тепкичти абайлап эт. Кана, киргин, киргин ичкери, кана. Ай, Рыфат, эмне кылып жатасың, Алла үчүн айтчы. Үшкүрбө, үшкүрбө, күйөөңө үшкүрбө. Эми мындай тур. Курманды койну окшотуп көзүмдү байлап, азыр сени бар го, азыр. Рыфат. Бул кандайча болду? Тазалагычтар келип тазалап кетишти. Козум, таза команда, тазалык аскерлери. Эй, сен канча бердиң анан тазалоочуларга? Козум, бардык эле нерсеге акча эмес, абийирим да жетиштүү. Ай, Рыфат, ишене албай жатам. Эми тазалабайт экенбиз да. Кош келипсиң. Кызым, саатты карачы. Кечирип коюңуз, апа, достор менен кафеге бардым. Кайсы кафе экен түн ортосунда, я? Апа, көңүлүм ачылып, кайрат күчкө толуп келдим. Эми бузбаңызчы, суранам. Албетте, жан кызым. Сен бул убакта үйгө келсең, биз кичине айымдын көңүлү бузулбасын деп эчтеке сүйлөбөй унчукпайбыз, ошондойбу, дууру? Коюңузчу, апа, кудай үчүн. Албетте, кызым, ошол эле сөздөр. Апа, коюңузчу, апа, болду, апа, кийлигишпе, апа, сүйлөбө. Мен жаттым. Дуру, Дуру, каяка? Бөлмөмө. Ооба да, бул жер мейманкана, эч нерсени ойлобо, үйгө кел, дароо бөлмөңө кирип отур. Бул жерде отуруп мен менен эки ооз сөз сүйлөшпө. Буга күнөөлүү мен эмесмин го. Ага мен күнөөлүү экенмин да, Дуру? Аны сиз ойлонуңуз, апа. Мен жатам барып. Кечирип кой, козум, аюу терисин таба албадым. Анын үстүнө мен жаныбарлардын терисин колдонууга каршы турган адаммын. Рифат, бул кандай кылыктарың? Алла, алла, тери мери мага өзүнчө тоо үйүнө келгенсип, дагы эмне кылайын деп жатасың? Козум, бүгүн өтө турган түндү өмүрүңдө эч качан унутпайсың. Жатчы, мына бул жууркандын үстүнө жат, жат, жат. Эми, козум, сага айтаарым, көп жылдардан кийин эсиңде барбы баягы түн деп сурайм. Суук таштардын үстүндө деймин, жууркан жайып, анан очокко от жакканбыз деймин. Ошондо айтамын, эч нерсебиз жок болчу деймин, бирок азыр деймин, баардык нерсебиз бар деп атам. Эмне болуп атат, карачы. Рифат, кайдагы? Эй, түтүндөн ууланып жатабыз, тур, бир нерсе кыл. Макул, кабатыр болбо, козум, баарысын жайгарам азыр. Көп жылдан кийин эстеп күлөбүз. Кош келипсиңер. Кандайсыз, жезде? Кандайсыз? Кана, токтогулачы. Айлангылачы мага карап. Эмне болду силерге? Күлбөңүз, жезде, күлбөңүз. Бышып кала жаздадык. Аз жерден бышып кала жаздадык, айныңыз. Билбейм, азыраак бышып кала жаздадык. Кафедеги мечтин моору тазаланбаптыр, ошондон болду. Кана, киргиле үйгө, жуунгула. Бирок суу менен гана. Тазалоочу каражаттарды тартуу кылып койгонбуз. Кана, киргиле. Уф, Рифат, уф. Сенин айыңан уят. Эч кайгырба, козум. Негр болсоң дагы сулуу болмок экенсиң сен. Мору түтөлөсө жакшы болмок. Мен сага негр. Эй, козум, эмне эле түртүп уруп жатасың я мени? Сүйлөбө, микроб. Эй, достор, атама мектепке келбей эле коюңузчу деген сайын көгөрүп келем деп атат. Демек эмне экен? Эмне экен? Ал жерде бир күмөн болсо, ал күмөндү күчөтө турган бир нерселерди айтпаш керек. Ушунча акылдуу болсоң, эмне үчүн күчөттүң, досум? Эй, так эле эркиндикке чыгып, бир үйдө жашаарга аз калганда ушундай болобу? Эми эмне кылабыз? Кайдан билейин, досум, кайдан билейин? Кутман таңыңар менен. Сенин дагы. Силерге эмне болду? Айтып бер, досум, айт. Өлгөн эшек карышкырдан коркпойт экен. Бир аздан кийин эжейлер келет. Эмне дейбиз? Бардык, себеби классика музыканы жактырабыз. Пианинону да жакшы көрөбүз. Кутман таңыңар менен. Саламатсыз. Концерт кандай өттү? Концерт жакшы. Убакыттын кантип өткөнүн билбей деле калдык. Чындап эле билбей калган окшойсуңар. Себеби концерт болбой калыптыр. Гезиттен окудум. Ичиңиз кандай болуп калды, Белгим айым? Мына ушундай. Эми чынында максатыбыз үйдөгүлөргө калп айтуу эмес эле. Бирок чындыкты айтсак, анда түшүнбөй туруп, укпай жатып каршы болушат. Мына меникилер толугу менен каршы чыгышты. Эми мүдүр менен көрүшкөнү келишет. Уят да болобуз, жеме да угабыз. Дуру, биз дубалга сүйлөп жатабыз, бирдеме дебейсиңби? Мен силерге жардам бере алат окшойм. Кантип? Мындай: биринчи, силер мүдүрдүн ордуна боло турган кишини мектепке алып келгиле. Маалыматчы ушакчыга чуркап барып, Жанер менен Пойраз театр залына мушташкан кетишти деп айтам. Ушакчы бир шылтоо таап, жаныман кетет. Салих мырза менен апама театр залында мушташ боло турганын айтат. Анан Салих агай менен апам албетте ал жерге чуркап келишет. Чуркап барышкан менен боп-бош залды көрүшөт. Алар күткөн сюрприз бар. Ошол жерде зал кулпуланып, бекилип калат. Сырдуу кол, мындайча айтканда, менин колум. Ошол эшикти кулпулап койгон болот. Ачкычты кайдан табасың? Галип байкеден алам. Жарайт. Ооба. Байке, булар айдай жаркыраган жаштар. Бул жаштар биздин өлкөбүздүн келечеги. Туура айтып атамбы? Туура айтып жатасыз, мүдүр мырза. Мына ушул көрүнүктүү балдардын арасынан эң көрүнүктүүсү Чаалар. Алыс жолдо кыйналбасын, жолго кеткен убактысын сабак окуганга кетирсе жаман болобу? Ошондой, агай, бирок. Бирок-мирогу жок эле, байке. Балдар үчүн жатакана бөлүп бердик. Эмне үчүн? Эмне кереги бар эле? Туурабы? Мажбур белек? Агай, өзүңүздү кармаңыз. Кармай албаймын. Бул жаштар үчүн, бул өлкө үчүн, келечек үчүн. Мен сизден сураймын. Сиздин эң көксөгөн оюңуз эмне, байке? Чааларды жетекчи кызмат ордунда көрүү, туурабы? Ошондой, албетте. Ошондой, байке. Баардык аракетибиз бул жаштардын келечегин ачып берүү үчүн. Сиз ошондой деп жатсаңыз, мейли ошондой болсун. Галип! Галип! Кимди чакырып жатам, ким билет? Кайсы тозокто жүрөт? Галип! Бир жерде ат жарышы ойноп жатса керек, агай. Ооба. Ал бир күнү колума түшсүн. Кандай чуркатканымды көрөсүз. Галип! Эже. Угуп атам, агай. Эч убара болбоңуз. Бул жерде телефон иштебейт. Туура айтасыз. Эгерде бул тамаша болгон болсо, муну кылгандын колуна түшүрсөм, эмне кыла турганымды көрөсүз. Кыямат кандай болорун ошондо көрөсүз. Ошол убакытка чейин бизге бул жерде күтүп турууга туура келет окшойт. Ооба. Туура айтасыз. Жөн эле убара болуп сүйлөбөйүн. Балдар, мен өзүм төрөт үйүнүн алдында тургандай сезип жатам. Ооба, дос, төрөт үйдүн алдындабыз. Бала же эркек же кыз болот. Ал эмне дегениң? Бирок, достор, Дурунун фантазиясы дагы күчтүү экен, эй. Ооба, ошондой акылдуу кыз. Кайда баратабыз? Дезинфекция. Байке. Агай. Ичкеридегилер бош эмес, байке. Жай карабыз, эмне болмок? Салих агай кайра ачууландыбы? Байке, бөлмө башаламан. Бизден бир баланы алып кирип кетишти. Апей, анда көрүнбөй эле коеюн. Менимче да. Анда жакшы карагыла. Силер дагы жоголгула. Сиз кабатыр болбоңуз, биз да кетип атабыз. Эжей, мүдүрбейдин бөлмөсүнөбү? Ооба. Эжей, азыр бөлмө эч бош эмес. Уф, качкыла бул жерден, балдар. Көңүл бурбай эле коюңуз, бурбай эле коюңуз. Базарчылар, алар такылдатып кетишет. Дайыма ушундай кыла беришет. Кирдегенге чейин такылдатып тура беришет. Кечиресиз, тынчыңызды алып жатам. Эмне болду? Мен эртеңки күн үчүн уруксат алайын дегем. Бүгүндөн баштап уруксаат бар. Бир нерсени түшүрүп алдыңыз, агай. Эжей, бара бериңиз. Салих агай, жакшы элесизби? Үнүңүз кызыкпай го. Грипптин айынан. Эжей, окуучунун атасы менен сүйлөшүп атам. Уруксаат бериңиз, мугалим эжей. Кечирип коюңуз. Эмнени сүйлөшүп аттык эле? Мынакей, мен болсо жерден издеп жүрөм. Чоң рахмат, балам. Эмнени сүйлөп аттык эле? Агай, узартпаңыз. Ойлоп көрсөңүз, бизди бул жерге унутуп коюп кетип калышсачы? Жок, агай, дуру сөзсүз мени издейт. Ооба. Ооба, туура айтасыз. Дуру аябай сонун кыз. Ошондой. Менимче, ага жакшы тарбия бергенсиз, эжей. Чынында мен сиз менен сыймыктанам. Чоң рахмат, агай. Агай, ыңгайсыз болбосоң, сизден бир суроо сурасам болобу? Албетте. Сиз жубайыңызды жоготкондон кийин кайра үйлөнгөн жоксузбу, ошондойбу? Эми суранам, туура эмес түшүнбөңүз. Мен кайгыңызды козгош үчүн айткан жокмун, албетте. Бирок балким кайра үйлөнсөңүз, балким балалуу болуп калат элеңиз. Албетте, эч ким эч нерсе ал жоготуунун ордун толтура албайт. Бирок жок, эч үйлөнгөнүм жок. Сиз мени суктанам дедиңиз го. Биз Дуру менен негизи эч түшүнүшө албайбыз, агай. Дуру мененби? Мен көп ачууланам Дуруга. Уруша беребиз. Бирок дагы эле бакырган учурда апа, коюңузчу, Кудай үчүн деп айтканы, апа дегени, ошол учурда менин баардык болгон ачуумду жоготуп жиберет. Дуру аябай кичинекей бөбөк болчу. Биринчи жолу мага апа дегенде мен кубанганымдан отуруп шоорулдап ыйлаганмын, агай. А бирок азыр чынын айтсам, аябай таң калдым. Эми Дуру менен түшүнө албаганыңызга таң калдым. Дуру аябай жакшы кыз. Кандай десем, эми баары менен тил табышат го. А бирок азыр менден сырткары бардыгы менен кызымды уктап жатканда эркелеткенге көнүп калдым. Мага аябай жини келет. Билбейм, эмнеге жини келет. Мен аны кыйкырып урушам, кийин өкүнөмүн. Бирок ал эбак эле таарынып бөлмөсүнө кирип кеткен болот. Анын укташын күтүп, кийин урууларча кирип барам. Бир четке отуруп алып чачтарын сылаймын. Ойгонуп кетпесин деп тиленемин. Сиз менин суктанам дедиңиз го, агай. Сиз мени түшүнүп жатасызбы? Эмне болуп жатат? Элфеже? Элфеже, сизби? Эжей, сураныч, мына эшикти ачыңызчы же ачтырыңыз, бекитилип калды. Эми түз класска бар. Кийин сүйлөшөбүз эмнени ойлоп тапканыңарды. Чыгыңыз, агай. Чоң рахмат, Элиф эжей. Эгерде бул бир окуучунун тамашасы болсо, муну кылгандыгы үчүн жазасын алат. Жок, андай болбосо керек, агай. Кокустук го. Билип алам баары бир. Чоң рахмат. Рахмат сизге. Эч нерсе эмес. Болсо экен Алла. Бол, Рыфат байке. Бол эми. Өтүңүз, өтүңүз. Байке, ар дайым эшигибиз ачык. Ар дайым деп коет да. Неме, жүрүңүз, атаке, мен сизди эшикке чейин узатып коеюн. Жакшы калыңыз, мүдүр бей. Жакшы барыңыз, байке. Жүрүңүз, атаке. Чап чап. Өлтүрдүңүз го, байке, бизди. Кана уштук. Байке, мен коркконман эме. Балдар, мен мүдүрдү аябай сонун аткарат экенмин. Ичкериде түшүндүм муну. Окусам болмок экен мен университетте. Мүдүр, менин апам келатат, болгула. Эмне? Болула, чуркагыла. Апа. Тиги кырпык деген бар го, биринчи ошол жооп берет. Ага. Асмандан издеп, жерден таптык сени. Угуп атам, агай. Угуп атам деп коет. Ким ойлоп тапты тиги тамашаны? Эмнени, эжей? Билмексен болуп атасыңбы? Катуу жаза берем сага. Агай, мен билгенимди айтып бердим. Эмнени билсем, сизге айтып берем ансыз да. Бирок сиз да бир нерсени билишиңиз керек. Дагы бир нерсе болду. Эсиңе салам. Ал дагы тамаша боло турган болсо. Агай, Пойраз менен Жанер мушташып кетти. Анан? Бирок маанилүү нерсе, Кенен агай экөөнүнө жаза берди. Кандай жаза? Кол кишен. Экөөнү кол кишен салды. Кол кишен? Кенен агайыңа айт. Менин бөлмөмө келсин. Макул. Агай, кол кишен дейби? Көрөбүз бул жолу Кенен мырза эмне дээр. Киргин. Мени чакырттырсыз, агай. Түшүндүрмө кат жазыңыз, Кенен мырза. Албетте, түшүндүрө турган абал бар болсо. Эмнени түшүндүрөйүн? Эми дагы кантип түшүндүрөсүз? 17 жаштагы эки жигитке бири-бирине кол кишен салып, мектептин ичинде бастырдыңыз. Өзүңүздү кантип жактайсыз? Менимче, аябай мыктылап түшүндүрмө кат жазсаңыз керек. Себеби билим берүү министрлиги бул маселелер боюнча эч качан кечиримдүү болушпайт. Жакшы түшүнүк жазыңыз. Жок дегенде ишиңизден чыгарып ташташпасын. Derindeyim, çok derindeyim. Көркөм тасма коомдук телерадио корпорациясында которулуп, үндөрү коштолду. Котормонун редакторлору Бегимай Атантаева жана Орозбек Мусакеев. Үн коштоого Чыңгыз Мамаев, Амантур Абдысалам уулу, Айзада Абдыкалыкова, Индира Токтогожоева, Динара Авазова, Жолдошбек Жанжигит уулу, Шаршыбек Шейшенов, Орозбек Мусакеев, Бактыгүл Асанова, Кыял Аданова, Илим Калмуратов, Атамбек Шамуратов, Алмаз Шаадаев, Айнаш Аширова, Аруке Калыбекова, Жазгүл Имакова, Руслан Оразакунов, Адыл Болорбек уулу, Өмүркул Назаралиев, Анвар Осмоналиев, Искендер Кубанычбек уулу, Азамат Маданбеков, Адилет Солдатбек уулу, Арнес Кыдырмышев, Байэл Советбеков, Самара Ырсалиева, Айжамал Токторбаева, Салтанат Жумакадыр кызы, Оксана Турарбек кызы жана башкалар катышты. Үн коштоо режиссеру Айнар Шашырова, үн иретин топтогон Айжамал Токторбаева.